Урматтуу депутаттар, Борбордук шайлоо комиссиянын ишмердүүлүгү жөнүндө айткым келет. Жок, мен сунуш киргизем, эмкинде комитетте эмес, выезднойго чыгайлык, Борбордук шайлоо комиссиясынын имаратына, ал жерде ишмердүүлүгүн карайлык. Анткени мыйзам бузуулар болуп атат. Мына Лелек районунда Бешкент айыл өкмөтүндө башчысын шайлап атканда мыйзам бузуу болду. Мына урналар сатып алуу боюнча мыйзам бузуулар болду, чыр-чатактар болуп атат. Борбордук шайлоо комиссиянын кадрлары кетип атканын байкап атабыз. Эртең мына шайлоо келип атат. Ошол шайлоону таза өткөзө алабыз, өткөзө албайбызбы? Мына биз 2015-жылы жакшынакай шайлоону өткөздүк, процедурасын айттым. Ичиндеги шайлоонун участканын ичиндеги процедурасын жакшы өткөздүк. Бирок эмки биз таза өткөзө алабызбы? Эл биз добуш берип атканын, ал бир ишенич менен добуш берип атат. Мен жакшы турмушум болот деп берип атат. Азыркы күндө мен чындын айтканда бир коркунуч пайда болуп атат. Ошо азыркы Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоону өткөзө алабы? Кийинки президенттик шайлоону өткөзө алабы? Мына ушундай суроолор аябай көп болуп атат. Ошондон кийинки отурумга биз ошол маселени, башка маселени четке кагып, ошо бир маселени карап чыгыш керекпиз. Даярбы, даяр эмеспи? Рахмат.